Ырдын пири Рыспай. Бул сөздө кыргыз музыкасынын залкары Рыспай Абдыкадыров тууралуу баары камтылгандай. 12-январь — Рыспай Абдыкадыров жарыкка келген күн. Ал 1941-жылы Оштогу Кызыл Булак айылында төрөлгөн. Рыспай Абдыкадыровдун тарбиясын, батасын алып, колунда туруп, үйүндө дагы жашаган саналуу окуучуларынын бири — Кыргыз Республикасынын эл артисти, профессор Ибрагим Жунусов. Рыспай Абдыкадыров Ибрагим Жунусовду аудиториядагы 100дөн ашык студенттин арасынан тандап алган. Биз бир 100дөн ашык студенттер отурабыз, биринчи курстар. Анан ар бир мугалим кирип тандап кетет да студенттерди өзүнө. Ырдаганын ырчыга алып кетет, аккордеон ойногон аккордеонго, комуз ойногонун комузга. Анан биринчи курстун студенттери 100дөн ашыгыраак отурабыз. Анан баардыгы кирип тандап чыгып кетип баратат. Бир маалда Рыспай Абдыкадыров кирип калды. Рыспай Абдыкадыров кирди дагы, бүт баардыгы ырдатып атат, ойнотуп атат. Абдыкадыров ойноткон дагы жок, ырдаткан дагы жок да. Мындай тиктеди дагы, анан мени карап да, ордуңан тур деди. Биз хор класста отурабыз, абитуриенттер, жаңы биринчи курска келгендер. Мен турдум. Анан бир сулуу кыз бар болчу биздин факультетте, биздин курста. Ошол кызды тур деди. Экөөбүздү алып чыгып кетти. Ойноткон дагы жок, ырдаткан дагы жок. Экөөбүздү алып барып, классына алып кирип, бүгүндөн баштап экөөң менде окуйсуң, менин классымда окуйсуң деп алып чыгып, ошо Рыспай Абдыкадыровдун классында 4 жыл, биздики музфак 4 жыл да, 4 жыл агайдын классында сабак алдым да. Рыспай агай өзү мындай характери, мүнөзүн айтып болбойт да, жазып да болбойт. Баягы бирөөгө мүнөздөмө берет го жетекчилер: жакшы окуду, жакшы иштеди. Агайдыкы айтып болбой турган нерсе да. Жаш балага бир карасаң, жаш бала кыял, бир карасаң, өтө ойчул, бир карасаң, өтө акылдуу, бир карасаң, өтө апенди, каалагандай нерсе менен мындай рамкага батпаган киши болчу да. Агайга мен сабак окугандан кийин эле агай аябай мамилебиз жакшы болуп кетти. Мен агайга таң калганым, кийин мен мугалим болуп иштеп жүргөндө, окутуучу болуп иштеп жүргөндө таң бердим да, агай менин өмүр баянымды билет экен да. Бирөөлөрдөн сураптыр, кантип чоңойгон, каерден кантип келди. А мен студенттердин өмүр баянын жатка билбейчү элем да. Азыр кийин мен 27 жыл вузда иштедим, ар биринин өмүр баянын билбейм. Анан бир күнү эле агай үйүндө отурсак, жеңем экөө, Давлет деген укмуш сонун аялы бар эле жеңем, Давлет жеңем экөө отуруп: «Ибрагим, сен атасыз чоңоюпсуң, сенин атаң жок, менин эркек балам жок, мен жалаң кыздар менде, экөөбүз ата бала болбойлубу», — деп мындай серьезно, аябай неме менен айтканда, мен титиреп кеткем да, жан дүйнөм титиреп. Себеби мен өмүрүмдө эч кимди ата деген эмесмин да. «Бүгүндөн баштап сен мени агай дебейсиң, ата дейсиң», — деди. Ишенесеңиз, мен ошо агай менен канча жыл бирге жүргөсөм, бир дагы ата дей алган эмесмин да, бир да ата дей алган эмесмин. Агай ошо көзү өткөндө, 94-жылы 12-сентябрда өтүп кетти. Ага чейин дайыма айтып берчү эле: «Менин көзүм өтүп кетсе, ар бир жумушуңду таштап коюп келгин», — дейт эле. «Концертиң бар деп кетип калба», — дейчү эле. Ошол күнү биздин концерт Жалал Абадта бар эле, чоң концерт стадиондо. Анан кетип баратканда эле мага жеңем чалып калды, Давлет жеңем: «Агайыңан айрылып калдык, тез обл больницага өтүп кел», — деди. Анан концерт токтоп, өтүп келип, анан агайды сөөгүн үйүнө алып келип, үйүндө бир күн кармап, эртеси күнү койгонбуз да. Анан ошондо өзү негизи кыргыздар тирүүгө караганда өлүктү жакшы көрөбүз да. Өлгөнгө чейин анча баркталбайт дагы, өлгөндөн кийин эле баарыбыз бактап, жактап отуруп калабыз да. Мен дагы кыргызмын да. Агайдын көзү тирүүсүндө бир дагы ата деген эмесмин, а өлгөн күнү атам деп ыйлап турдум да. «Атам ой» деп, бизде өкүрүп турат деп коет да, өкүрүп туруш керек. Анан ошондо агай айтчу эле да: «Эркек кишинин үнү чыкпай калбасын, жалаң эле кыздар». Эми баягы үндөр бөлүнөт го. Агай эми мындай күлдүрүп сүйлөчү эле да. Сопрано, альт, тенор, баритон деп бөлүнөт да. Сопрано, альт — бул кыздардын үнү, тенор, бас, баритон — бул эркектердин үнү. Анан жалаң эле сопранолордун үнү чыгып калбасын деп күлө берчү эле да. Анан ошол күнү мен дагы «атам, атам ой» деп ыйлап турдум да. Тирүүсүндө эч айта алган эмесмин. Азыр деле агай дейм, ата дей албайм. Болбосо үйүндө жашадым. Кийин деле Чынар экөөбүз, аялым экөөбүз курсагыбыз ачса эле ошолордун үйүнө кетчү элек. Жеңемдин дасторкону дайым даяр болчу. Ушул агайдын тарбиясын алдым. Агай биринчи алтын апаны укканда. Ошол ырды агай өзүнүн батасын берип, анан гезитке жазып, нотасын. Азыр компьютер менен жазып атпайбы, амалда компьютер жазылбайт, эч ким жаза албайт, кол менен гана жазат. Агай өзү кол менен жазып нотасын, Ак жол каалап, Ош мамлекеттик университетинде ушундай бир студент чыгып атат, келечеги кең болсун деп, ак батасын берип, ошо Алтын апаны чыгарды. Күнүгө үйдөн чыгып, жолду карап, келсечи деп жүргөндүрсүң күндү санап. Максатым адам болуу дал өзүңдөй, элимдин керегине турган жала. Алтын апаны жакшы көрчү элем аябай. Алтын апа деген ырымы. Бир жолу агай, мен кечээ Майрамбек Осмоновдун концертинде дагы айттым муну. Майрамбек Осмоновдун кечээ 50 жылдык концерти болду да. Рыспай агай бир күнү үйүндө отурса, мен анда студентмин, үйлөнө элекмин. Ноталарды жазып, чиймелеп, кайра жыртып, кайрадан жазып, кайра эле жыртып, ушундай көңүлү чөгүңкү да. Мен алдында турам, сүйлөбөй эле тура берет элем алдындачы. Анан акыры агай, эмне болду десем, дагы эле жини келет да, жини келип жазып, анан бир маалда мага айтты, көзүнө жаш алды кадимкидей. Мен эне жөнүндө жаза албай атам деди да. Эне жөнүндө жазып аракет кылып атам, анда апасы да тирүү болчу, агайдын апасы да тирүү болчу. Эне жөнүндө жаза албай атам, кантип жазыш керек буларды түшүнбөй атам, мага жакпай атат деп, ноталарын тытып, жыртып, ыргытып атат да, ыргытып атат. Анан мен ноталарын агайдын терейин десем, тергизбейт. Мусордан дагы эмес, балкондон ыргытып берчү эле агай, ушундай адаты бар эле. Анан эч жаза албайт, ыйлады да агай кадимкидейчи. Анан агайга мен айтсам, агай, бир күнү айттым да, агай, мен азыр Алтын апаны жазсам, уже окуп калдым, сабатым жоюлуп калды, башкача жазмакмын, мындан дагы жакшы кылмакмын десем, сен мындан жакшы жаза албайсың деген да. Ал бунун жакшы жери жөнөкөйлүгүндө. Жөнөкөй ыр бул жакшы ыр болуп алат. А сен мындай кылсаң, ашмалтайын чыгарасың, тийишпеген ырга деди эле да. Ушундай ырды алсын деп агай ушинтип айтчу эле да. Сиз канча жыл бирге жашап калдыңыз? Мен үйлөнгөнгө чейин 1-2 жыл, 2 жыл үйүндө жашадым. Общежитияда жатат элем, бирок агай унабай эле үйгө жүр деп эле. Жеңем, Сүйүта, анда эң кичинекей кызы баарыбыз бирге элек. Ошо үч комнаталуу үйдө кадимкидей жашап, ошентип жүрүп, анан үйлөнгөндөн кийин гана мен бөлүнүп бир квартирага чыгып кеттим. Бирок агай менен өмүрүнүн акырына чейин. Бир жолу 94-жылы 31 августта эгемендүүлүктүн 3 жылдыгы болуп аткан да, Кыргызстандын эгемендүүлүгү. Бүт оончулар концерт берип атабыз стадиондо. Анан бирок агай ырдаган эмес, жөн эле келген. Концерт агай ырдабаса деле концерттерде жүрө берчү эле, келип алып басып, аны карап. Анан Ишбаев, Мамажанов, мен, Баба Равшан Тургунбаев, бүт баарыбыз ырдап атабыз. Анан эстрада өтө эле өсүп элек, эми эле башталып аткан. Анан мен Элеманым анда популярный болчу. Элеманды ырдап келсем, элдер кайра эле Элеман деп кыйкырып туруп алды стадиондочу. Башка ырды ырдасам, кайра эле Элеман дейт. Анан кайра Элеманды ырдап, анан агайлар болуп турсак, эми мен баягы катырып койдумбу деп, мен да жаш баламын анда. Мен дагы 30дан эми өткөнмүн. Анан турсам, анан башка оончулар мактап калды, ой, катырдың, ой, бул ырың жакшы болуптур, тигиндей болуп, агай унчукпай турат да. Унчукпай турат, анан мени карап туруп, анан Ибрагим дейт, сен аябай популярдуулукка жетиштиң дейт. Ошо Элеман менен дейт. Адам дейт, популярдуу кезде өлүш керек деди. Адам популярдуу кезде өлүш керек дейт. Анан баардыгы күлүрдү. Мен күлбөй турам, анан агай күлбөй турат. Себеби айтып атат агай, өлө турган мен болуп атпаймынбы. Анан эмнеге андай деп атасыз, агай, дедим да. Десем, жок, силер күлбөгүлө дейт. Мен дейт, убактым өткөрүп жүрүпмүн дейт. Эгерде мен 75-жылдары өлүп калганымда дейт, Рыспай Абдыкадыров өлдү деп бүт Кыргызстан ыйлайт эле деген да. А мен азыр кыйла өткөрүп жүрүпмүн дейт. А кийин дагы мындай пикке жетесиңби, жетпейсиңби, бул эч ким билбейт дейт. Адам популярный кезде өлүп калыш керек деген. Агай ушундан кийин 12 күндөн кийин агай өзү өтүп кетти да. Агай уже мындай карап көрсөм, анализдеп, агай наркы дүйнөгө даяр эле болуп калган экен да. Ушул 31 август күнү агай айтты жана сөздү, 12 сентябрь күнү агай үзүлүп атат да. Мен өткөрүп жүрүпмүн, мен ошол маалда өлүшүм керек эле, өтө популярный кезде дейт эле. Бул киши азыр эми көпчүлүгү Рыспай Абдыкадыровдун окуучусумун деп айткандар аябай көбөйүп кетти. Мен мурда кызганчу элем кадимкидейчи. Себеби жана сизге жөнөткөн записьте Түгөлбай Казаков айтып атпайбы, биз 200-300 адам окуучусубуз деп жүрөбүз, бирок окуучусу болгон эмес Ибрагимден башка деп атпайбы. Агай өзү шакирт даярлаган эмес, атай шакирт деп бирөөнү жалдабайт, келип агайга келбейт эле. Агайдын алдында жүрүп өзүң тарбияланат элең да. Рыспай агай өзү Түгөлбай Казаковду жакшы көрчү эле, анан мени жакшы көрчү эле. Анан Кудайберген Темиров деген ноокатта бир обончу эле өтүп кетти эле, Алайда жылкы баккан кыз деген жакшы ырлары бар эле. Ушу үчөөбүз менен эле мамилеси бар эле. А кийин башкалар мен менен андай эле биринчи ырын мага угузат эле, мен макул десем, анан ырдайт эле деп көпчүлүк интервью мен кээде таң калам да. А бирок бир чети жакшы нерсе экен бул. Демек, Рыспай Абдыкадыровдун аталбаган өзүнүн мектеби бар экен да. Рыспай Абдыкадыровдун мектеби бар. Азыркы 20 жашар балдар дагы Абдыкадыровдун шакиртимин деп айтса боло берет да өзү негизи. Себеби ошол кишинин таасири менен ырдап калышкан, ошол кишинин таасири менен тарбияланып калган да. Негизи бул туура эле экен. А мен эми баягы кичине жаш кезимде балким кичине ушундай нерсе болчу эле. Кээ бирөө китеп жазды, кээ бирөө өлгөн күнү агайга арнап ыр жазды. Рыспай Абдыкадыровго арнап өмүрүндө Абдыкадыровдун алдында турбаган адамдар ошол күнү ырларын окуп кирди. А мен агайга 60 жылга, агайдын 60 жылын өткөрүп атканда, «О дүйнөгө обон издеп кеттиңби» деген агайга арнап ыр жаздым. Азыр ырдап жүрбөйбү кыздар, балдар. Сен ишенчек жан элең, ажал сени алдап алып кеттиби же сыйкырдуу кайрыктарды угуп алып, обон издеп о дүйнөгө? Ошол күнү жазыш мен үчүн бул неме киши эле. Кээ бирөө таң калчу эле да мындай нерсеге. Мисалы, Абдыкадыровдон качкандар Абдыкадыровдун эң жакындары болуп чыкты да кийин. Китебинде дагы, эскерүүсүндө дагы айттым го, агай бүт адамга жакындык нерсесин кармай албайт эле. Өзү деле өлгөндө айтчу эле. Азыр мына агайдын 20-30 ыры популярный болуп атпайбы, бирок Абдыкадыров дайыма айтчу эле: «Менин көзүм өткөндөн кийин эки ырым ырдалып калса, мен өтө бактылуумун», — дейт эле. «Эки эле ырым ырдалып калса», — дейт эле. Ал «Кайсыл ыр, билесиңби?» деп сурайт эле. А мен сразу эле «Издейм сени» дейт. Издейм сени арасынан элдер. Экинчисин таппай калсам, экинчи «Сагынууну» айтчу эле. Арубакта жолук желек бакчадан, айтчы деген, азыр кечим кайдасың? Арубакта жолук желек бакчадан, айтчы деген, азыр кечим кайдасың? «Сагынуу» эле, «Арубакта жолук желек бакчада» деген ушул эки ырын агай «Ушу эки ырым калат», — дейт да. Эгерде үчөө болуп калсачы деп күлө берет элек. Мындай кызык киши болчу да өзү. Өтө чоң байлык болгон талант негизи өчпөйт эмеспи. Сиз чогуу жашап, чогуу өтө тыгыз байланышта болгон жаран катары биз билбеген сапаттарын билесиз. Айтайын дегеним же сурайын дегеним, үй бүлөдө же болбосо сахнанын артында кандай эле мүнөзү? Агайдын мүнөзү чорт болчу. Жана мен башында айткандай, бул кишинин мүнөзүн жазып болбойт да. Бир карасаң, өтө акылдуу адам, бир карасаң, жаш бала кыял, бир карасаң, бул кишиден өткөн даанышман адам жок да. Бул ушундай адам болчу. Муну көпчүлүк түшүнбөйт эле да, муну көпчүлүк түшүнбөйт. А Рыспай Абдыкадыров, бул ырдын пири Рыспай деп бекерге айтылбады. Бул чындыгында обончулардын, ырчылардын пири болуп калды да. Агай жеңгем экөө кээде таарынышып кетчү эле. Жеңгем экөө тез урушат эле. Жеңгем ушунчалык агайды чындап эле жакшы көрчү эле. Ушундай агай дегенде үзүлүп, бүт баарын таштайт эле да. Агай бүгүн эми жашырганда эме, бүгүн агай соо эмес үйгө келсек, мен жетелеп келем үйгө. Агай жеңгем мени айтчу эле: «Ичирбей алып кел, жакшына алып кел». Келсе, эртең менен кийимдерин үтүктөп, көйнөктөрүн үтүктөп, агайды эч нерсе болгондой кайра эртең менен ишке чыгарып коет да. Ушундай жакшы аял эле да. Мисалы үчүн. Экөө урушуп кетип, бир күнү үйгө келсем, мен уже үйлөнгөндөн кийин звонокту басып киресиң да барыбир. Кирсем эле, мага келдиңби? Нарактан кыйкырып атат: «Мага келдиңби, жеңгеңе келдиңби?» «Сизге келдим, эмне болду?» — десем, «Көрдүңбү?» — дейт. Үйдү экиге бөлүп коюптур мел мененчи, бор менен. Урушуп кетип жеңем менен коридорду ортодон чызыптыр, кухняны общий, залды общий деп, спальныйды экиге бөлүп, ваннаны дагы ортосунан бөлүп коюптур. «Мага келсең, мунун сол жагынан бас, жеңгең келсең, оң жагынан бас», — деп. Ушундай кызык киши да. Кайра эле күлүп, кайра неме, ушундай адам. Жаш бала кыял деп атпаймынбы. Бир жолу агай ооруп калды. Шахаптар деген, Оштон абдан алыс, Ала Бука менен Чаткалдын ортосунда Шахаптар деп койчу эле. Өпкөсү ооругандар ал жерде жатат эле да. Анан агайды ошол жака жеткиздик. Анан жеңем айтып атпайбы: «Ушул жерден бир кызды жакшы көрүп калса экен, бир медсестраны, бирөөнү жакшы көрүп калса экен Ибрагим», — дейт да. «Жеңе, эмне андай деп атасыз?» — десем, «Ошондо ошонуга алаксып, бул леченияны толук алат», — дейт да. Даже ошого дагы жеңем кайыл болчу да, ошого дагы ыраазы болчу да. Ушул жерде бирөөнү жакшы көрүп калса, ошого алаксайт, ошо менен жүрүп бир 10 күн, 20 күн лечение алып алса экен дейт эле да. А экөөбүз, анан жеңем экөөбүз дагы бир 15 күндөн көргөн барып кетсек, жеңем кулпунай, анда азыркыдай немелер жок, баягы кулпунай сала турган идиштер, банкага, 3 литрлик банкага кулпунай жаңы чыккан, ошону эки бутунун ортосуна кармап толтуруп, дагы башка нерсе алып, менин машинама отуруп агайга барсак, «Бирөөнү жакшы көрүп калыптыр Ибрагим», — деди барганда эле. «Каяктан билдиң?» — десем, «Ырларды карасаң», — дейт. Баягы ырларды которуп атыптыр, өзбекче ырларды кыргызчага. «Аны көрдүңбү, болбосо бул мындай которбойт», — дейт. Агай жок экен, лечениеде экен. Таап келсек эле, анан: «Рыспай, бирөөнү чакырбайсыңбы, тамактардан жешпейсиңби, бирөө мени жакшы карап атат деп бирөөнү чакырып атпайбы?» — десе, жеңем айтат: «Ушул кызды точно сүйүп калган, мени сүйсө дагы эптеп лечение алсын», — дейт да. Лечение алып алса эле ушуга кайыл. Мындай агайды караган адам мындай чыдаш кыйын болчу да агайга. Агайга чыдаш кыйын өзү. Агайга коллектив деле кээде чыдай албайт эле, жакын достору деле кээде чыдай албайт эле. Бирок жеңем агайга өмүр бою чыдады да. Ал мезгил менин эсимде, али да турат сезимде, ар дайым күтүп барчумун, эй, алтынчы күнү.